Мінеке Арсланбап пансионатына шығып кетіп атабыз. Мінеке емеке менің кичимекенім Правда айылынан өтіп, азыр мінеке Арсланбаптың жолында кетіп атабыз. Пансионатқа шығып, бұл жерден туғаным Чынар, мінеке қанша жылдан бері жолы келеге. Чынарышқа Құдай құт қылсын, ушул жолугубузду Алмашым менен. Алмаш, кандайсың анан? Биз эң жакшыбыз. Бүгүн майрамдагыдайбыз, Эмаке, кандайсың? Жакшы. Куш келипсиң, абышкам. Кадимкидей баягындай жаш элестетип мени келатасың, Эмаке? Biz tarafta gelip ayaşta. Ömür degen kıpkızıl göl caynagan. Ömür degen bulbulu bakta sayragan. Ömür barda ökünüp esten oynap gül ömür ötse jaratılbayt kayradan. Arslanbap pansionatı geldik. Allah'ıma çeksiz şükürler olsun. Mınake bu yıl jarım kılımda bayağı el jağı deydi. Bir kılımda jer jağı deydi. Kağılıp keteyin klastaşlarım. Balalık mezgilimiz, tunuk suyubuz, uşul balalık oyunubuz menen mına uşul klastaşlar barыбыз бүткөн экенбиз да. Мынакей. Чынаркан, Мыскал, Зайыркан, Мыскал, Инеят, Айсалкын, Алмаш, Rahmat dostum, rahmat. Санабар, Гүлү туганым, Мейлкан досум, кандайсыңар, Куш келипсиңер. Аллахым ушул насип эткен күнгө ыраазыбыз, чексиз. Өрүнса, Какы, Шарипа, Бактыкан, Нават досум, экөөбүз канча жылдан бери көрүшө элекпиз? Көп болду. Көп болду. Бияк Аяшың. неме? Кимеле аты İskender. Искендер эке кандайсыз? Жакшы, рахмат. Мына досум экөөбүз жакшы эле катышты элек, кийин катышпай калдык. Кудайым кут кылсын, 50 жылдыкка келгениңиздерге Аллага чексиз ыраазыбыз. Аяш кандайсыз? Жакшы. Рахмат. Кана лидерлер бери карап койгулачы. Сулуу жүзүңөрдү бир көргөзүп койгулачы. Мынакей ушул биздин балдар, мынакей Кудай кут кылсын, күч кубат берсин силерге. Мына ушул 50 жылдык юбилейибизге бүгүнкү келгенге Аллахыма чексиз ыраазыбыз. Бери карап койчу Райымбек. Мынакей жакшынакай видеого түшүп коелула, мындай тартканы. Болот өзүмүн жээним, тууганым. Мына Аллахыма чексиз ыраазыбыз. Ушул бүгүнкү майрамыбызды жакшы өткөрүп, жакшы маанайда ушу күндө майрамдагыдай болуп, биринчи илгерки союз учундагы майрамдагыдай болуп өткөрөйлү. Мына силерге таазим, рахмат. Мына бир кызды аттатпай, ушу силер өзүңөр мына уюштурдуңар. Чексиз ыраазыбыз. Рахмат. Мынакей. Бул менин Эмакем. Бишкектен келдик. Kızlar var, ballar var. Bravo. Ana, benden bilmezler. Yok, ahirette öyle gerek. Ama biz de zor oluyor. Özü mümkünemez. İmanla, insafla borçluyuz. Bravo, bunlara. Қуаныш бір тіктеп қойшы, бежік, бәқті тікті. Төштің. Ана. Bravo.
Tartıp atam meselelerde. Yetmiş altıncı yılı büttüm. Şimdi narakçılıklar. Biraz çılgılar. Классташ кыздар балдар Унутпа уяңарды учкан коштар Классташ кыздар балдар Каалаймын ачылса экен ал жолуңар Дос болуп 10 жыл бою бир класста бирге окудук Дос болуп бала кезден кубалашып биз ойнодук Шыңгырады, убакыт зымырады Эй достор өттү күндөр балалык кез артта калды Классташ кыздар балдар Кайдадыр алыстарга учасыңар Классташ кыздар балдар Куш болду кече келе балапандар Классташ кыздар балдар Унутпа уяңарды учкан коштар Классташ кыздар балдар Каалаймын ачылса экен ал жолуңар Классташ кыздар балдар Унутпа уяңарды учкан коштар Классташ кыздар балдар Каалаймын ачылса экен ал жолуңар Классташ кыздар балдар Классташ кыздар балдар Ben Bişkek'ten geldim. Ha? Geldi. Geldi. 100 Bişkek'ten geldim. Kır başımızdan geldim. Ayak olsa dağı. Bana öyle. Rahmat. Amin. Sana da ömür versin dostum. Ne zaman ömür yaşa onun kallarını yakşı günlerini gördüm. Amin. Amin. Karman mınan. Жүгір бар içinden taktınız. Oturup atın yani. Giriyle oturmamızlar. Deyip aylanıp. Biz taktık. Buranın şınkası kalır. Yeni şey aldık.
Traktör bırak şuraya gel lan. Tutsana kal. Sen öyle kenarında görme. Vatandaşlar. Ama bugün göz yıllardan beri bıktırıklı olmuştan baştan şu 700 yıllık öngörülerinde hareket kılıp bana şu dilekleri diskası bugün atlasını konuşuyoruz olmaz. Biz 700 yılda gök vesilerini gördük. Turmuşta bundan yakında gök neçeleri başımızda öpüyoruz. Geceleri bir partilası oturup, geceleri bir klasta oturup, andan giyin, durmuş yolda düştük, harika kesimlerde kaldı, harika çakta işte birbirimizle birinci yolu bugün abi görüşüyoruz. Bu yol uzak yol oldu. 700 yılda gelip bunda yakında 700 yılda yer canı değil, 100 yılda yer canı değil. Buna şu yolda nerede vardı üstüge oturup, şu durmuş yolunda hareket kılıp, okup çok işte şu yolda uzak yolda basıyor. Buna bugün dileğimiz, ümidimiz aktarıp yolumuzu oturalım. Bu uzak yolda gök başlaşlarımız tüketti. Biz de okutkan lamaylarımızı da tüketti. Rahmanirrahim Maliki Yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn ihdina sıratal mustakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzûbi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'ûzu birabbin nâs, malikin nâs, ilâhin nâs, min şerril vesvâsiqin nâs. Allah'ın vasfisi sudurin nas minal cinnat ven nas. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun. Ötüp ketken elim mümkün Müslümanların aziz emirlerini ruhlarga, uşlarının katarını şu dostlarımızın, klastaklarımızın ruhlarga, ağaylarımızın, eciklerimizin ruhlarına takıldık. Ata-enemizin maktarımızın, kılıçlarımızın ruhlarına takıldık. Yattan yerleri caygın topraklara takıl olsun. Allahümme mahfirini vel melekâ vel isûzi vel cennîni vel mâmîni vel mâminât vel mesûmîni vel mesûmât rahmetike ya kemerahın Allah dergâhinde kavulsan. Aramızdan gitkenlerine ayla çok Allah'a öpünüz. Kur'an okuduk, istet, rahmat, Ulan bugün 50 yıllıkta Cansı'la beraber sırdaşın birbirimizle okup sağınışıp geldik. Can günlerimizde bunday bir ruhu candan hazırlanan tutan, birbirimizle Cansı'ya bir sağınışıp tutan ümitlerine geldik. Birbirimizle okup Cansı'la beraber 100 yıllık okuyoruz. O zaman birinci gezekte hazır 7 yıllık yübüleyimizde açık tepkari aldık. Oşun ötüp ketken adaylarımızla, ötüp ketken klasdaşlarımızla arnap bir Kur'an okusun, andan keyin oturuşun adaylar. Studentik gezdi dağı
жақсы өткөздүк да. Ошондо отуруп сүйлөшүп, ушул бүгүнкү 50 жылдыкты ушул концертте белгилейли деп ниеттендиңиздер эле. Мына ошол ниетиңиздерге жетип, ушул жерде мына жолугушуп отурабыз. Силер да биз да өтө конучтуубуз ушул күндүн Аллахым насип эткенине. Эми сиздерге мен кааларым ушу алтындан кымбат классташтар. Бардыңар аман болгула, ден соолукта болгула, бала чакаңар менен, нөөрө чөбөрөңөр менен тынч болгула. Ошо нөөрөлөрүңөрдүн үйүндө конокто болгула силер. Ошого насип этсин Аллахым. Şu günü көрсөткөн. Şu günü көрсөтүп, ушинтип жайлы отурганыбызга нежесин. Алла Таалам насип кылган экен ушу бүгүнкү күнгө. Ушуга буйруган экен, мына бүгүн бир дастарканда жүз көрүшүп, жакшынакай болуп чай ичип отурабыз. Аллахым ошулар кеш шүгүлдөр болсун. Не дейм барыңарга, ден соолук, узун өмүр, үй-бүлөлүк бакыт. Ушу эмне тилек менен, эмне максат менен жүрсөңөр, баарыңар тилегиңерге максатыңарга жеткиле. Эки дүйнө бактылуулугун берсин. Бул дүйнөдө бербеген жакшылыктарды Аллахым ахиретинде берсин. Ушу арзып тапкан балдарыңардын бактылуулугуна балкып, бактылуу, бакубат карлык берсин баарыбызга. Амин. Менин ай кызым менин. Ой, молодец. Aylanayın ay kızım benim. El altında gözünün tübelik yüreler gelin. Молодец. Ой, молодец. Nasıl kılganına? O vakit var geçkenge ötünürüm, mağa gelsen geç gelivey. Asıl geçim kaydan çığa kaldın sen. Bintin yaşın bütün yaşa gitkendi. Ушул демени уюштурган балдарыбызга дагы рахмат. Дайыма ушундай жолугушууда, жакшы күндөрдө жолугуша берели. Мындан ары дагы тынччылык, аманчылык болуп, ден соолукта бололу. Ошол айтар. Амин, амин, айтканың келсин. Менин өзүм Ertesi günü Arslan Babban çanakında Oy молодец, oy Zahir. Allah razı olsun. Oldu.
Биздин уюштуруучубуз, биздин эң сонун окуучубуз, эң сонун агайыбыз, мындайча айтмакчы, азыр ушул мугалимдик кесипте жөндөп жүрөт. Ушул бала бизге эми 10 классты бүтүп 17 жашыбызда. Райымбек өзүң эми классташтар жөнүндө уюштуруу кандай болду, кандай өттү, ушуларды бир эки сөз менен камтып койсоң. Рахмат. Мен нени айтарым, ошол баягы тагдыр экен, ушундай экен, бир класста окуп, бир айылда чоңоюп, ошо ынтымактыктын чоң белгиси деп ойлойм. Ошо 50 жаштыкты да ошо ынтымакчылыкта өткөзүп, уюшуп бардыгыбыз. Кыздар активдүү, балдар активдүү катышып, ушунун ынтымак бар жерде ырыс бар дегендей, ушул 50 жылдыгыбызды жакшынакай ошо пансионат өзүбүздүн өрөөндө өткөзүп атабыз. Эми Аллахым мындан ары да бизге ден соолук берсин, Аллахым ынтымакчылык берсин. Ошо кандай ниет тилектер болсо Аллахым ошону кабыл кылышына баарыбызга насип этсин деп ойлойм. Рахмат, рахмат. Эми Кудай кааласа мындан ары эми үй бүлөбүз менен бул 50 жылдыктан кийин деле кийинки 60 жылдыкты өткөзгөнгө да Аллахым насип кылсын. Үй бүлөбүз менен, бала чака менен, небере чеберлер менен ушу бул жашоонун жакшы, бактылуу, дөөлөттүү, карлык баарыбызга насип этсин. Ушу келип, классташтар ынтымактуу, балдар, кыздар жакшынакай болуп ушу өткөздүк. Ушу менин классташтарыма, кыздарга, балдарга өтө терең ыраазымын. Мынаны уюштурган Гүлнара эжекеге активдүү ушу катышып, баарыбызды бириктирип башыбызды видеого тартып эме алат. Жүрөгүнүн жарым экенине карабай, Ошол бизге көпкө эсте каларлык видео тартканына ошо кызга дагы чоң рахмат. Аман бололу, тынч бололу, жакшы күндөрдө жолугушканга Кудай насип этсин. Kavuşmasın tutarınca Tanrım senden gelmeli Kavuşmasın tutarınca Ay Tanrım senden gelmeli Bazı kişine daha interview verip koysalar. Allah Taalam uşul günde kut kılgan eken bizge. Uşul günde nasip kılgan eken. Kuday uşul jakşı günlerimiz ulana versin ha. Kemal söylep koy. Hurmattуу классташтар, мына кечеден бери жолугушуп 50 жылдык юбилейди жакшы өткөзүп атабыз. Бул 50 жылдык юбилейге жетиш үчүн көп, кыйын, узак жолдорду басып өттүк. Баягы бир мезгилде бир класста бир парталаш болуп отуруп бирге жүрсөк, кийин 11-күндөн кийин турмуш жолуна ар башка болуп, ар кимибиз өзүбүздүн ырыскыбызды, бактыбызды кесиптен ар тарапка кеттик. Турмуш курдук, окудук, чокудук, ар кандай кесипти аркаладык. Бүгүн Кудай кааласа 50 жылда болуп 70ке таяп олуттуу болгон адамдар болуп отурабыз. Эң сонун. Ушул мезгилде сыйлашыбыз керек, урматташыбыз керек. Эми биздин бири-бирибизге сыйыбыз гана калышыбыз керек да. Ошондуктан тез-тез жолугушуп, сырдашып дегенде, ал сурашып, жакшынакай отуруштарыбызды мындан ары да улантып беришибиз керек. Баарыңарга узун өмүр, ден соолук каалайм. Мынакей эми баарыбыз мынакей ак чачтуу, сары тиштүү, байбы чабышкалардан болуп отурабыз. Кудайым кут кылсын ушул күндөрүбүздө. Акимбек, бир эки ооз сөз менен. Ошо 50 жылдык немебиз ошо кут болсун. Ошо мындан ары дагы жолугуп жүрө берели, ошо бала чака немелерибизге ден соолук. Майрамыбыз кут болсун. Акимбек, эми ушул күндө Алла Таалам буйруган экен да баарыбызга. Ушул күндөрүбүз күндө майрамдагыдай болуп, дайым ушундай ден соолукта болуп, баарыбыз ушу бири-бирибизден кабар алып, бири-бирибиздин жакшылыгыбызды гана күбө болуп жүрө тургандай болайлы.
Zayrı. Kuda. Uy. Gülemez hayrat kaynap çığır Almaş. Hakim beri karap koy. Lay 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 lay. Emede ömür sürüyordu karayını. Rahmat. Şunlarınız ardayım bulana versin. Var olgula, tınç olgula, ıntımakta olgula. Biz de koşuğa koşulağız. Ardayım tınç olgula. Rahmat. Davatlı жақсы қарағыды. Berip atak. Eme urmattуу bizde de klassdaş bolуп калды, klassdaşlar. Mına 2 günden beri jakынакай болуп отурабыз. Sapar karayt deyт. Mına биздин de emебиz карып атат. Эми ушул жерге келгенибиздин себеби ушул сиздердин араңыздарда лидерлер бар экен. Ушул лидерлердин ушундай кылып уюштуруп, ушундай кылып жакшынакай тозуп алганына биз чоң кубанычтабыз. Ошолорго мындай кызмат кылгандарга, ошолорду уюштурганга, эки көмөк көрсөткөндөргө баарына биз чоң алкыш айтабыз да. Разы болобуз. Кайрылганда тынч болойлу. Рахмат сиздерге. Рахмат. Manayda oynap çıkardığına Allah şunu nasip kılsın. Şunu katarlar bunu uyuşturgan bunu jigitlerge öte çoğun rahmat. Özü bozu bulan nesilerde oturup gelişse bulur. Bazıları sıylap 2 günden beri hizmetli kılıp jübür bunu kokanın gelinçeğe rahmat. Sizlerle ömrüne olsun. Rahmat. Zası görgüler. Kola tülözünü de rahmat aytıp koysamız. Kılasaça karmalar öyle etmen kızganak değil var. Ben sonuna baylanışlı gelir var. Ne diyeyim? Balдар kızlar, beyoğullar, ağırlarına çoğun rahmat seni gelinde hizmet kıldılar. Alaşıklarına duayın görgülü. Dastorkonlarımız daima çakşılıkta tradisyon, rahmetlerine çoğun rahatsızlık. Semiyasının çurkalı. Hey gözüm. Ey okula. Tınççılık olsun, yaxşılıklar olsun, daima şu yaxşılıklı günlerde
Bileyle, yamanlık görmeyle, bazı şu bala çakalın aldığında şu daşına ay, çoğuna ne, çoğuna da, teyne o, hep o bileyle, şu koşkandırılmasından koşagarıyla, kolayla, o şundayla klasörler bazı büyüklerine tinçlik, baklık kalay mendağ. Rahmat. Uyuşturucu doktorlarım rahmat, şu bizde şunçalık buluşur yap geldi sıyla, şu doktorlara çok rahmat. Karıganızı dilen esetmeyi şundayla bırakır, bala gezesine esetken ha. İçetimden kanay sorunduruyor. Katışıklığı rahmat. Daim size yedin acatan açıp jüre örgüler. İşiniz ilgili kosmet, size dileğiniz, yetim pala çakan, toyunlar, kabirin elmen koltuktaşıp, akçaka sardışı ol, bir Allah. Amin. Rahmat.